Жанарбек Акаев, Жеңиш Разаков тез арада элден кечирим сурасын. Жогорку кеңештин депутаты Жанарбек Акаев вице-премьер-министр Жеңиш Разаков чыгара маселеси боюнча митингге чыккандардан тез арада кечирим сурашы керек деп эсептейт. Мындай пикирин ал 22 январда парламенттин жалпы жыйынында айтты. Чыгарага жардам бергиле, тактап бергиле деп чыккан элди акчага чыккандар деп атады. Бул элди мазактоо. Разаков же сот алдында жооп бериши керек же кызматын тапшырып же бүгүндөн калбай элдин алдына чыгып кечирим сурасын. Факты жок. Баткенден айыл ападан келип, радикалдуу сөздөрдө эмес, карапайым элдин талабын айтып жатса, акчага чогулгандар деп атады. Бул абдан чоң ката. Разаков 21 январда журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, 15 январдагы Бишкектеги митинг акча менен уюштурулган деп эсептей турганын айткан. Менин жеке оюмда алар акча менен чыгарылган адамдар. Эгер кимдин адамы көп десеңер, мен адамдарымды чыгарып көрөйүн, Баткенди көтөрөйүн, анда биз элди көтөрүп эле жүрө берели. Мен мамлекеттик кызматкермин, мага андай болбойт. Баткен районунун Көкташ айылынын 4 тургуну массалык башламандык жана ээн баштык беренелери боюнча шектүү катары 11 январда кармалган. Кадамжай райондук соту 13 январда аларды бир айга камак калды. 15 январда жогорку кеңештин алдында кыргыз-тажик чек арасы боюнча маселени чечүү, Көкташта кармалгандарды бошотуу тууралуу талап менен нааразычылык акциясы өткөн. Чек ара коомдук бирикмесинин мүчөсү Бекназар Айталиев акцияга чыккандар бийликке 6 талап коюп жатышканын, арасында Разаковду кызматтан алуу жөнүндө талап да бар экенин айткан. Сузакта келин 2 баласы менен иске ууланып каза болду. Сузак районунун Кызыл Сеңир айылында 33 жаштагы келин 2 баласы менен иске ууланды. Бул тууралуу Азаттыкка райондун акими Эрмек Омошов билдирди. Маалымат угар замат айылга барып ал үй бүлөдөн кабар алдык. Окуя 20 январ түндө болуптур. Үй ичиндеги мешке көмүр жагып ошого ууланып калышкан. Кошуналары бир күн мурун эшигин тыкылдаткан учурда ачпай коюшкан. Эч ким билбегендиктен уулангандар 2 күн үй ичинде жатып калышкан, деди Омошов. Жергиликтүү бийлик 3 адам каза болгон үй бүлөгө материалдык жардам берүүнү караштырып жатат. Айылдаштарынын айтымында каза болгондун келиндин күйөөсү Орусияда эмгек мигранты болуп иштечү. Каза болгон уулу 7 жана кызы 5 жашта болчу. Былтыр февралда да Талас районунун Карасуу айылында иске ууланып 7-чи класстын окуучусу апасы экөө каза болгон. Ички иштер министрлиги. Ири суммада акча доолаган милиционер кармалды. Бишкекте өзү милиционер катары тааныштырып, ири өлчөмдө акча доолап жүргөн деген шек менен бир адам кармалды. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, ал бир келинди жыныстык мүнөздө коркутуп үркүтүп 60,000 сом талап кылган. 21 январда милиция ыкчам операция жүргүзүп, аны Бишкектеги кафелердин биринде 35,000 сом акча алып жаткан учурда колго түшүргөн. Тинтүү учурунда чөнтөгүнөн коомдук көзөмөл, коомдук бирикмесинин күбөлүгү табылган. Ички иштер органы бул адам ушундай жол менен жана башкаларды да опузалап жүргөн болушу ыктымал деп шектенүүдө. Оорукчан кызды сойкулукка мажбурлаган 3 аял кармалды. Бишкекте өспүрүм кызды сойкулукка мажбурлаган 3 аял кармалды. Бул тууралуу баш калаанын ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, Лелин райондук милициясына былтыр ноябрь айында жергиликтүү тургун кайрылып, кимдир бирөөлөр анын психикалык жактан оорулуу 16 жаштагы бөлөсүн караколдон күчкө салып алып келишкенин айткан. Ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында өспүрүм кызды Бишкекте сойкуканалардын биринде кармап турушканы аныкталды. Бул факты кылмыштар менен жоруктардын рейстерине катталып, сотко чейин көндүрүш башталды. 32 жана 27 жаштагы 3 аял кармалды. Алар азыр Бишкек милициясынын убактылуу кармоочу жайында отурат. Жыл сайын Кыргызстандын 60,000 жараны өз өлкөсүндө же чет жакта кулчулукка кабылуу коркунучуна туш болот. Бул тууралуу жакында Бишкекте киши сатууга каршы жыйында Бириккен Улуттар Уюмунун баңгизаттарга жана кылмыштуулукка каршы башкармалыгынын өкүлдөрү билдиришкен. Орус өкмөтү алмашты. Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров менен коргоо министри Сергей Шойгу орус өкмөтүндөгү мурунку кызматында калышты. Ошондой эле ички иштер министри Владимир Колокольцев менен өзгөчө кырдаалдар министри Евгений Зиничев да кызматын сактап калышты. Путин мурдагы башкы прокурор Юрий Чайкага Түндүк Кавказ федералдык округу боюнча президенттин атайын өкүлү болууну сунуш кылды. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Дмитрий Песков билдирди. Анын айтымында кызмат тууралуу Путин менен Чайка көзмө-көз жолуккан учурда сөз болгон. Песков Чайка мындай сунушту кабыл алганын же четке какканын тактаган жок.
Өкмөттүн курамы Орусиянын президенти Владимир Путиндин конституциялык реформа тууралуу сунушунан кийин алмашты. 8 жылдан бери өкмөттү жетектеп келе жаткан Дмитрий Медведев Путиндин Федерация кеңешиндеги кайрылуусунан соң кызматтан кеткен. Анын ордуна салык кызматынын башчысы Михаил Мишустин келген. Президент Путин жаңы өкмөт курамын ар тараптуу деп баалап, өкмөт олуттуу түрдө жаңыланды. Ошол эле учурда бизде мурдагы өкмөттө иштегендер да бар деп билдирди. Кыргызстандыктардын АКШ-га кирүүсүн чектөө каралып жатат. АКШ-нын бийлиги Кыргызстандын жарандары үчүн Америкага кирүүгө чектөө коюу жагын карап жаткандыгын чет элдик басылмалар жазды. Маалыматка ылайык, стоп-лист тизмесине Кыргызстандан башка Белоруссия, Мьянма, Нигерия, Судан жана Танзания өндүү 5 өлкөдө киргизилери айтылууда. Ошентсе да тизмеде азырынча так эмес. АКШ президенти Дональд Трамп басылмага берген маегинде АКШ-га кирүүгө чек коюлган мамлекеттердин тизмеси кеңейерин билдирген, бирок кайсы мамлекеттерге чек коюларын айткан эмес. Иран депутаты Трамптын башы үчүн 3 миллион доллар сунуштады. Иран депутаты Ахмад Хамзи Американын президенти Дональд Трамптын башы үчүн 3 миллион доллар төлөп берүүнү сунуштады. Бул туурасында РИА Новости Энса агенттигине шилтеме берип жазды. Керман провинциясынын жашоочуларынын атынан Трампты өлтүрүп башын алып келген кишиге 3 миллион долларды дароо төлөп беребиз деген Хамзи парламентте сөз сүйлөп жатып. Керман провинциясы америкалыктар көзүн тазалаган ирандык генерал Касем Сулайманинин кичи мекени. Жыл жаңырары менен АКШ Багдаддын аэропортуна жасаган ракеталык чабуулунан кийин Ирандын ислам революциясынын коргоочулар корпусунун генералы Касем Сулаймани жок кылган. Мындан кийин Иран генерал үчүн өч алууну убадалап, АКШ-га соккурунун 13 сценарийи бар экенин айткан. Ал эми Трамп америкалыктар чабуулга өтө турган болсо, Ирандын 52 объектисине соккур аарын билдирген. 8 январга караган түнү жергиликтүү убакыт боюнча саат 12:20 Американын Ирактагы Эйн-ал-Асад жана Эрбил деп аталган аскерий базаларына баллистикалык ракеталар менен чабуул жасалган. Ирандын ислам революциясынын коргоочулар корпусу генерал Касем Сулайманинин өлүм үчүн өч алуу операциясы башталганын жар салган. Дональд Трамп соккурулган база боюнча билдирүү жасап, Иранга каршы курал колдонбой турганын билдирген. Бирок санкциянын жаңы түрлөрүн ойлонуп жатканын айткан. Андан кийин АКШ-нын Ирактагы 4 аскер базасына ракеталык соккулар жасалып, эч ким жабыркаган эмес. Кытайда, Түштүк Кореяда, Японияда эпидемия жүрүп жатат. Өкмөт алдын ала чараларды көрүшү керек. Депутат Бакыт Төрөбаев Кытайда, Түштүк Кореяда, Японияда эпидемия жүрүп жатканын айтты. Бул тууралуу ал бүгүн 22 январда Жогорку Кеңештен жыйынында билдирди. Интернеттен окуп жатабыз. Кытайда, Түштүк Кореяда, Японияда эпидемия жүрүп жатат. Өкмөт алдын ала чараларды көрүшү керек. Мындан 220 адам каза болуптур. Эпидемия боюнча иш-чараларды жүргүзүү зарыл, деди ал. Алкоголдук продукцияларга акциз салыгынын ставкалары жогорулады. Мамлекеттик салык кызматы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтомуна ылайык 2020 жылдын январынан тартып эти спиртине жана алкоголдук продукциялардын айрым түрлөрүнө акциз салыгынын ставкалары жогорулагандыгын билдирет. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматынын басма сөз кызматы кабарлады. Бул ЭЭП алкагында акциздердин ставкаларын айкалыштыруу максатында жасалган. Тактап айтканда, арак жана ликер арак ичимдиктерине күчтүү суусундуктарга 1 литр үчүн 70 сомдон 100 сомго чейин жогорулатылган. 2021 жылы алкоголдук продукциялардын бул категориясына акциз 1 литр үчүн 120 сом, 2022 жылы 140 сомду, 2023 жылы 160 сомду түзөт. Этил спиртине акциздин ставкасы 1 литр үчүн 100 сом өлчөмүндө белгиленген. Мурда бул ставка 70 сомду түзгөн. Кийинки 3 жылда акциз салыгы жыл сайын 20 сомго жогорулайт. Коньяктарга акциз 1 литр үчүн 52 сомдон 70 сомго чейин жогорулатылган. 2021 жылы бул сумма литр үчүн 80 сомду, 2022 жылы 90 сомду, 2023 жылдан баштап 100 сомду түзөт. Ошондой эле ал алкоголдуу суусундуктарга акциз 1 литрге 200 сом өлчөмүндө белгиленген. Ал эми буга чейин ставка 70 сомду түзгөн. Быйылдан тарта 10-11 класстын окуучулары өзү тандаган сабакты гана окуй баштайт. Кыргызстанда пилоттук долбоор колдонулган мектепте 10-11 класстын окуучуларын өзү тандаган гана сабактар менен окутуу башталды. Бул туурасында билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова парламенттен жыйынында билдирди. Депутат Абдыбахап Нурбаев кереги жок сабактардан улам 9-чу класстан кийин балдардын окууга кызыгуусу жоголорун айтып, окуучуларга тандоо мүмкүнчүлүгү качан берилерин сурады.
Жалпы орто билим берүүчү мектептерде окутулган 14 предметте эмес, анын ичинен даярданып жүргөн кесибине байланыштуу 7 сабак боюнча билим алуу керек деген оюн билдирди. Буга жооп берген Жусупбекова учурда бул боюнча жер-жерлерде пилоттук долбоорлорду даярдоо дээрлик аяктап калганын айтты. Тармактык окутуу боюнча ар бир облус менен сүйлөшүп жатабыз. Министрликтин командасы учурда канча мектеп быйыл, канчасы кийинки жылы өтүүгө даяр экенин аныктап жатат. Январдын аягында быйыл канчасы тармактык окутууга өтөрүн айта алабыз. Пилоттук долбоор биринчи Бишкек шаарынан башталган. Мисалы, номер 12 мектептин 10-11 классын бүткөндөр медицина тармагына кандайдыр бир деңгээлде даяр болуп чыгат, деди Жусупбекова. Ал мындан сырткары 5-чи класстан жогоркуларга англис тили сабагы жумасына 2 саат өтүлсө, азыр 5 саатка көбөйтүлүп жатканын билдирди. Ошону менен катар методикасы өзгөртүлүп, грамматикага көп ыктабай, пикир алышууга үйрөтүүгө басым жасалганын белгиледи. Түптө Садыр Жапаровду колдоо митинги өттү. Бүгүн 22 январда Ысык-Көл областына караштуу Түп районунда саясатчы Садыр Жапаровдун тарапкерлери акция өткөрүштү. Таштык митингинин уюштуруучуларынын бири Бакыт Ибраев Азаттык радиосуна билдиргенде, иш чараны Түп райондук администрациясынын алдында уюштуруу тууралуу өтүнүч акимчиликке жөнөтүлгөн. Биздин негизги талап мыйзамсыз бейгүнө камакта жаткан Садыр Жапаровдун боштондугу. Буга чейин Аксуу районунда да жаштар чогулуп ушундай митинг өткөрүшкөн. Бул жолу Түптүн жаштары чыкты. Жыйынтыгында резолюция кабыл алабыз. Митингге бул жол менен 150 киши катышты. Укук тартибин коргоо органдары азырынча комментарий бере элек. Комтор маселесине байланыштуу өкмөткө каршы чакырыктары менен белгилүү саясатчы Садыр Жапаров 2013 жылы Караколдо митинг уюштуруп, Ысык Көлдүн ошол кездеги губернатору Эмилбек Каптагаевди барымтага алган деген айыптын негизинде 2017 жылы кармалган. 2019 жылы ноябрь айында Садыр Жапаров президенттен ырайым сураган. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков журналисттер үчүн уюштурулган декабрдагы басма сөз жыйынында Жапаровдун арызы каралып жатканын жана мыйзам боюнча чечилиши керек экенин айткан.